Жалал Абадта төрөт үйүндө эгиздердин бири жок. Мындай билдирүүсү менен эгиз күткөн ата эне регион телеканалына кайрылды. 28 жаштагы Анаргүл Жакупбекова 11-октябрь күнү көз жарган. Буга чейин ал текшерүүлөрдөн эки ымыркай деген жыйынтык алган, бирок төрөттөн кийин бир кызын гана колуна алган. Мен төрөт учуруна киргенде, бир саат мурун калганда УЗИге түшкөнүмдө двойной деп айтылган. Экөөнү тең жүрөк согушу угулуп атат деп явно көргөзгөн. Анан төрөткө кирип атканда укол сайган. Төрөттө бир саат толго болду. Бир саатта, анан төрөлгөндө биринчисинин төрөлгөнүн билем, а еще андан кийинкиси эмне болгонун билбейм. Анан көзүмдү ачсам, уже тигип коюшуптур. А бирөө эле деп, ошону бирөөнү эле колума карматып койду. Бирок ага чейин өздөрү деле текшерип атканда, уже төрөт толго болуп, суусун жарганда да экөө, экөө деп атышып, анан бирөө деп. Ал буга чейин эки жолу УЗИ жана доплердик аппараттын текшерүүсүнөн өткөн. Анда Анаргүлгө эки түйүлдүк бар деп тыянак берилген. Аталган видео Бишкек шаарындагы медициналык борбордо доплердик текшерүү учурунда тартылган. Бирөөсү башыма эме, бирөөсү мыякта эгиз экен да. Анаргүл Жакупбекованын жолдошу бир ымыркайдын жок болуп чыкканына дарыгерлерди айыптайт, экинчи ымыркай табылышы керек деген талабын билдирет. Ошондой эле бул иш тыкыр иликтенишине үмүт тартат. Анан родзалга кирердин алдында бул УЗИге тартат экен. УЗИге тартканда экөө деп жазып берет кагазына. Анан врачтар кирип эки жерге белги коет, мына плюс экөө экен, мындайынан экен. Экөөнүн жүрөк согуун келинчегиме угузат. Анан төрөгөндө эле бирөө болуп атат да. Азыр кызымдын жүрөгүн текшерип, бир эле жүрөк, эки жүрөк эмес. Ошол азыр мага табышмак, ошо бирөө каякта болуп атат да. Ошону азыр бул жерден эми 2 күндөн кийин чыгарам деп атат. Эми мен кызымы алмайсаң, чыкпайм бул жерден мен. Болгону ошол эле нерсе болуп атат. Азыр мен кызым берсин, болду. Мен булардан башка эч нерсе талап кылбайм мен. Ал эми дарыгерлер мындай айыптоону четке кагууда. Жакупбекова бир гана ымыркай төрөгөнүн айтып, экинчи ымыркай жок болгонун белгилешет. Ошондой эле УЗИ аппараттары да медицинада адашуусу мүмкүн экенин айтышат. Экинчи баланы таппай атам деп мен родзалга чакырганда келдим, перчатка кийип көрдүм. Көргөндө экинчи бала билинген жок мага. Тон уже түшүп келатыптыр. Тонун түшүрдүм дагы, сразу чакырттырдым. Күйөөсүн чакыргыла, главврач чакыргыла деп. Бир тон түштү, бир киндик түштү. Мына көрдүңбү, канча бала төрөдүң десем, бир бала чыкты деди кыз өзү, Анаркүл. Ооба, түшүндүм эже, сизди түшүнүп атам деди. Мен айттым, сени мен уктатып койгон жокмун, наркоз берген жокмун. Сен өзүң да эсиңде жаттың, көрдүңбү деди. Мен сени эч нерсе кылган жокмун. Бир бала чыкканын көрүп атасың десем, ооба, түшүндүм эже деди. Аталган окуя боюнча жабырлануучу тарап 12-октябрда Жалал Абад шаардык прокуратурасына кайрылган. Ал эми бүгүндөн тарта укук коргоо органдары тарабынан тергөө иштери башталды. Регион телеканалы тергөөнүн жүрүшүн мындан ары да чагылдырып турмакчы. Акылай Карабаева, Аскар Маматсаков, Регион.